Саламатсыңар бы, қымбатты оқучылар. Үчінші чейректің екінші сабағында сілер менің қайрадан көршіп жатқаныма абдан қубаныштамын. Сабағы өзді Конфуцийдің төменкі сөздері менен баштағым келіп тұрады. Мақсатыңа қандай ылдамдық менен баратқаның маңилу емес. Ең башқысы тоқтоп қалба. Андықтан балдар, алдыға қандай мақсат қойсоқ тағы, аға сөзсіз жетуге әрекет қылуыбыз шарт. Ошол себепті дайым алға деген ұран менен сабағымды баштамақчымын. Алғач балдар, мен сілерге ойын ойнатқым келіп тұрады. Сілер экрандан квадратты көріп тұрасыңар. Өзіңірге жаққан қаалаған жаны барды, ұшыл квадраттың қаалаған жағына тартасыңар. Бұл қызықты ойын балдар. Анда баштадық. Егер сен бардық квадрат толғудай чоң жаныбар тартқан болсоң, анда бұл төмендегіні айтып тұрады. Сен өзіңдің бағыңды білесің, жана өзіңді көрсөтө аласың. Адамдар менен сүйлөшүүдө өзіңді жоготпойсуң. Көңілдің борборунда болу жағат. Егер жаныбар жоғорқы сол квадратта болсо, бұл сенің тынч жашоого умтулганыңды айтып тұрады. Егер де жаныбар жоғорқы оң квадратта болсо, анда ал сенің бүт дүйнөнү көңтөрүп, тоону томкоруп болсо да, өз мақсатыңа жетүүнү каалаган адам экениңди айгинелеп тұрады. Сен талықпас, эмгекчил адамсың. Жаныбар ылдыйкы чоң квадраттын сол жагында болсо, жумшак жана тил алчаак адам экендигиңди айгинелеп турат. Жаныбар ылдыйкы оң квадратта болсо, анда сен өзүңдүкүн бербеген адамсың. Бирок бул мүнөзүң сени элден алыстатат. Эгерде жаныбар сол жактагы эң кичинекей квадратта болсо, сен өзгөчө индивидуалдуу адамсың жана башкаларга окшобогонго умтуласың. Ар бир жоопту угуу менен силерге бул оюн жакты деген ойдомун. Анда балдар, бүгүнкү сабагыбыздын темасы расмий эмес иш кагаздары, алардын мүнөздүү белгилери. Кулактандыруу. Ал эми бүгүнкү сабагыбыздын максаты. Расмий эмес иш кагаздары боюнча маалымат алабыз. Алардын мүнөздүү белгилерин билебиз. Расмий эмес иш кагаздарынын бир түрү кулактандыруунун жазылыш өзгөчөлүктөрүн үйрөнөбүз. Расмий эмес иш кагаздарын күндөлүк турмушта пайдалануу менен сабаттуу болууга умтулабыз. Демек, биз бул максаттарга жетүү үчүн сабакты кунт коюп угуп, көңүл буруп отурабыз. Расмий эмес иш кагаздары атайын үлгүлөрдүн негизинде же белгилүү бир формага салынып жазылат. Негизинен алардын айрымдары мекеме, уюмдар тарабынан жүргүзүлсө, кээ бири жеке адамдар тарабынан аткарылат. Расмий эмес иш кагаздарынын ар бири белгилүү иш-чараларга багытталып, нормага салынган үлгүнүн негизинде ишке ашырылат.
Ушуга байланыштуу расмий эмес иш кагаздары төмөндөгүдөй болуп бөлүнөт. Расмий эмес иш кагаздары булар: кулактандыруу, тактама, чакыруу, арыз. Биз балдар бүгүн силер менен кулактандыруу боюнча кененирээк сөз кылмакчыбыз. Кулактандыруу белгилүү бир уюмдун же топтун мүчөлөрүн алдыда боло турган иш-чараларга, чогулуш, жолугушуу жана башка менен кабардар кылуу үчүн колдонулган жазуу же оозеки түрүндөгү билдирүү болуп саналат. Ал төмөндөгүдөй тартипте жазылат. Биринчи, иш кагазынын аты, мисалы кулактандыруу. Экинчи, кулактандыруунун тексти. Үчүнчү, өткөрүлүү убактысы. Төртүнчү, өткөрүү жайы. Бешинчи, иш чараны уюштуруучу же болбосо мекеменин аталышы. Эми балдар, кулактандыруунун үлгүсүнө көңүл бурабыз. Кулактандыруу 2016 жылы 25 майда саат 14:00 Токтогул Сатылганов атындагы окуу тарбия комплекс гимназиясынын бүтүрүүчүлөрүнүн кечеси өткөрүлөт. Уюштуруу тобу: көзгө арналган көнүгү, сыналгы смартфон, компьютер жана чарчоо менен экологиянын булганышы, ушунун баары биздин көзүбүзгө терс таасир бере койбойт. Көпчүлүк адамдар 25-30 жаш аралыгында көздөрүнүн зыян тартканын сезеткен. Кээ бир учурда бул өтө эрте башталышы мүмкүн. Ошенткени менен жакшы калыпта болуу үчүн ар бир нерсеге өзгөчө күтүм керек экенин билүү маанилүү. Ошол аркылуу аны сактоого болот. Денебизди ар дайым ашыктырып турган сыяктуу, көзгө да туруктуу көнүгүү керек. Азыркы учурда көзгө арналган машыгуу түрлөрү өтө көп. Анын ичиндеги эң жөнөкөйү жана пайдалуусун сунуштамакчыбыз. Сүрөттөгү ар бир фигураны өз-өзүңүзчө көз аркылуу карап, формаларды туурап чыгыңыз. Күнүнө 8-10 ирет кайталоого болот. Бул аркылуу көздүн көрүүсүн жакшыртууга болот. Илим менен техниканын өнүгүүсүнүн натыйжасында балдар кулактандыруу, чакырууну ар түрдүү каражаттар менен берсек болот. Келгиле анда төмөнкү аудиону угуп, кулактандырууга көңүл бурабыз. Саламатсыздарбы, урматтуу кесиптештер. Лутер инновациялык технологиялар мектеби лицейинин кезектеги өндүрүштүк чогулушу 6 май кечки саат 18:00 Zoom программасы аркылуу болот. Демек, балдар, биз кулактандыруу боюнча маалымат алып, угуп дагы көрдүк. Келгиле анда силер дагы класстык чогулуш, ар кандай конкурстар боюнча кулактандыруу жазып көргүлөчү. Азаматсыңар балдар, жогорудагы мисалдарды мыкты өздөштүрүп, эң мыкты кулактандыруу жаздыңар деп ойлойм. Анда сабагыбызды улантабыз. Төмөнкү кулактандырууну окуп, туура жазылгандыгын текшеребиз. Эрежени пайдаланабыз. Кулактандыруу. Мектепте кана эмесе кыздар конкурсу өткөрүлөт. Кечикпей келгиле. Уюштуруучулар.
Кулактандыруу. 2020 жылдын 8 мартында саат 12:00 профессор Айдаркан Молдокулов атындагы Улуттук инновациялык технологиялар мектеп-лицейинде кана эмесе кыздар конкурсу өткөрүлөт. Кечикпей келүүңүздөрдү суранабыз. Уюштуруу тобу. Демек, туура жазылышын көрдүңөр э, балдар? Дептерге жазып алалы анда. Балдар, биз буга чейин синквейн түзгөндү билебиз. Кана келгиле, кулактандыруу деген сөздү алып, синквейн түзүп көрбөйлүбү? Мисалы, кулактандыруу. Так, туура. Жазылат, айтылат, берилет. Кулактандыруу расмий эмес иш кагазы. Жария. Эми силер дагы ушуга окшоштуруп түзүп көргүлөчү. Азаматсыңар балдар, силер мыкты иштеп жатасыңар. Кийинки көнүгүү балдар өтө кызыктуу. Төмөнкү кулактандырууну андан ары улап жазабыз. 2016 жылдын 15 сентябрынан баштап, англис тилин үйрөтүү курсу ишке киришет. Сабак. Ойлонуп жазабыз балдар. Анда жообуна көңүл бурабыз. 2016 жылдын 15 сентябрынан баштап англис тилин үйрөтүү курсу ишке киришет. Сабак номер 69 окуу тарбия комплекс гимназиясынын жыйындар залында өтөт. Уюштуруу тобу. Кийинки көнүгүүдө берилген кулактандырууну оңдогула. Кулактандыруу. Ушул айдын 6-чы күнү 5-чи А класс уюштурган түшүм майрамына карата кече болот. Кулактандыруу 2019 жылдын 20 сентябрында ишемби күнү саат 13:00 5-чи А класс уюштурган түшүм майрамына карата кече болот. Келип катышып кетиңиздер. Мектеп администрациясы. Мына балдар, кулактандырууну кантип туура жазыш керектигин мыкты өздөштүрүп алдык деп ойлойм. Кийинки көнүгүүгө көңүл бурабыз. Берилген сөздөрдү колдонуп, кулактандыруунун текстин жазгыла. Кулактандыруу 2021 жылы көгүлтүр от кече 25 декабрь уюштуруу тобу номер 69 окуу тарбия комплекс гимназиясы. Азаматсыңар балдар, силер мыкты кулактандыруунун текстин түздүңөр деп эсептейм. Кымбаттуу менин жаш досторум, төмөнкү аудиону угуп, кулактандыруунун текстин жаратып көргүлөчү.
саламатсыздарбы, урматтуу кесиптештер. Улуу жеңиштин 75 жылдыгына карата эч ким эч нерсе унутулбайт. Темасында 5-класстардын арасында көркөм окуу боюнча видеороликтер конкурсу жарыяланды эле. Конкурс учурдагы кырдаалга байланыштуу аралыктан жүргүзүлдү. Калыстар тобунун калыс баалоосунун жыйынтыгында 1-орунга 50 упай менен 2 класс ээ болду. Алар 5А классы, куратору Асанканов Догулбек Асанканович, 5З классы, куратору Каимова Айнагүл Асановна, 2-орунга 5Е классы, куратору Укеев Турар Капарбекович, 3-орунга 5Д классы, куратору Дыйканбаева Айгүл Тынчтыкбековналар ээ болушту. Ар бириңиздердин эмгегиңиздер баалуу. Ийгилигиңиздер кут болсун. Ар дайым ден соолугуңар чың болуп, дагы көптөгөн ийгиликтерди жарата бериңиздер. Анда келгиле балдар, жообуна көңүл буруп көрөлү. Кулактандыруу. 2020 жылдын 7 майында саат 11:00 профессор Айдаркан Молдокулов атындагы Улуттук инновациялык технологиялар мектеп-лицейинин жыйындар залында Улуу жеңиштин 75 жылдыгына карата эч ким эч качан унутулбайт темасында конкурс болот. Уюштуруу тобу. Балдар, келгиле. Анда бүгүнкү сабакты бышыктоо максатында билем, билгим келет, билдим ыкмасын колдонуп, бүгүнкү сабакта алган билимиңерди жазып көргүлөчү. Мисалы, башы мындай башталсын. Калганын силер улап жазып көргүлөчү. Билем. Иш кагаздары расмий жана расмий эмес болуп бөлүнөрүн билем. Билдим. Кулактандыруу жөнүндө билдим. Билгим келет. Бүгүнкү сабакта дагы эмне жөнүндө билгиңер келет? Өз алдынча иштеп жазып көргүлөчү. Анда балдар, бүгүнкү сабагыбызда соңуна келип жетти. Үйгө тапшырма алалы. Классыңар уюштурган кече, ачык сабак, класстык саат, конкурс боюнча кулактандыруу жазгыла. Аткарган тапшырмаңарды сабак берген мугалимиңерге жөнөтүп, чогуу текшергиле. Убакыт учка куш демекчи балдар, бүгүнкү сабагыбызда соңуна келип жетти. Силер менен Бишкек шаарындагы профессор Айдаркан Молдокулов атындагы Улуттук инновациялык технологиялар мектеп-лицейинин кыргыз тили жана адабияты мугалими Бердибек кызы Гүлжан болду. Кийинки сабактан көрүшкөнчө, сак саламатта калгыла.